Бирөөлөрдү өлтүргүм келбей атат, ачык айтайын, Урсат. Жок, ошол Мен ошон үчүн атпаймынбы? Жакшылап. Жакшыча мынаны бүтүрөлү, сизге, балдарыңызга эч ким тийбейт. Жок, мага бир тыйын, мени керек болсо атып салгыла, могу балдарга тийбесеңер болду. Эч ким атпайт. Жок, балдарга тийбесиңерби, кыздар? Тийбейм, сөз берем. Сабабайсыңарбы? Сабабайм. Тийбейбиз, мына сөз берип атабыз, эч кимибиз тийбейбиз. Анткени, мисалы, мына жанымда жүрөт балдар, билесиңер да, жанагы заложник деп атпайсың, ошолорду сактап калган ушул балдар. Мен кечээ заложниктер сактаган. Мен сөз берип атам азыр. Менин сөзүм бар. Мен мына Ички иштер министрлигинде өзүңүздө 9 жылдан бери орун басамын. Мен айтып коеюн, мен сөз бергенден кийин мен сөзүмө жооп берем. Асанов Курсандын сөзү. Бирөө тийбейт. Мен накта сөз берем. Бирөөгө тийбейт. И сөзүмдү аткарам мен. Мындай. Мен сөз бергенде алмаз билесиз. До конца кармайм. Курсан, сен анда бери кел, буларды мен тияка түшүрөйүн. Мына мен барам. Молодец. Бирок жанындагы балдар аркаңа чуркап келет да, Курсан. Алмаз Шашелев. Оу. Мен кетип атам. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Оу. Артыңдагы балдар ылдый түшүп турсун да, сен аркаңан чуркап келсең, эмне кылабыз? Жок. Мен туруп. Мен кирип чыгам. Алмаз Шашелев. Оу. Эшикти ачып, балдар түшүп. Жок. Дай команду. Кетти, Алмаз Шашелев.